16-июнь дүйшөмбү. Бишкекте Жаш Гвардия бульварынын Чүй проспектисинен Жибек жолу проспектисине чейинки бөлүгүндө чыгыш тарапта унаа кыймылы жанданганы такталды. Мындан тышкары Медерев көчөсүнүн, Юнус Алиев көчөсүнөн Жукеев Пудовкин көчөсүнө чейинки бөлүгү унаа кыймылы үчүн ачылды. Америка Кошмо Штаттары дагы 36 өлкөнүн, анын ичинде Кыргызстандын жарандарынын кирүүсүнө чектөө киргизүүнү карап жатканы белгилүү болду. Буга байланыштуу расмий түшүндүрмөлөрдү берүү үчүн Тышкы иштер министрлиги АКШ элчилигинин консулун чакырды. 1-июлдан тарта ОСАГО полиси жокторго айып пул салынат. Садыр Жапаров Ивановка айылында керамика плиткаларын өндүрүүчү заводду ачты. Завод жалпы суммасы $40 миллион түзгөн инвестициянын негизинде курулган жана жылына 3 миллион чарчы метр керамика продукцияларын чыгарат деп мерчемделүүдө. Тамчыда толкундун формасын чагылдырган 3 кабаттуу жаңы аэропорт комплекси курулуп жатат. Садыр Жапаров канттагы цемент заводунда жаңы линияны ишке киргизди. Жалпы инвестициянын көлөмү $60 миллион ашты. Тышкы иштер министрлиги 28 кыргызстандыкты Ирандан Азербайжан аркылуу эвакуациялоону уюштурду. Өлкөдө айдоочулук күбөлүк алуучуларга 083 медициналык маалымкатты онлайн берген жаңы электрондук мамлекеттик кызмат ишке кирди. 2025 жылдын апрель айында Кыргызстан алтын экспортун март айына салыштырмалуу 94%га көбөйттү. Тагыраак $58 миллион 563 килограмм алтын экспортталган. Улуттук банктын алтын куймаларынын баасы рекорд коюп жатат. 1 грамм алтын 11 000 сомдон ашты. 17-июнь шейшемби. Президент Садыр Жапаров Астана шаарында өтүп жаткан Борбор Азия Кытай саммитинин алкагында Кытай эл республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен жолугушту. Эки мамлекеттин башчылары Кыргыз-Кытай мамилелеринин абалы жана келечеги, ар тараптуу жана жалпы стратегиялык кызматташтыкты тереңдетүү боюнча кеңири пикир алмашышты. Жолугушуунун жыйынтыгы боюнча бир катар документтерге кол коюлду. Милиция кызматкерлери өздөрүнө жүктөлгөн милдеттерди аткаруунун ордуна укук бузган айдоочуну опузалап, акча талап кылып 34 000 сом алышкан. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, учурда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Адылбек Касымалиев Бишкек шаарындагы республикалык күйүк борборуна барды. Текшерүүнүн жүрүшүндө палаталар оорулуулар үчүн тийиштүү деңгээлдеги ыңгайлуулукту камсыз кылбайт экенин көрүп, Касымалиев мекеменин материалдык техникалык базасын тез арада жаңылоону тапшырды. S7 Airlines авиакомпаниясы Новосибирск Тамчы багыты боюнча түз каттамдарын жандандырды. Каттамдар жумасына 2 жолу шейшемби жана жекшемби күндөрү аткарылат. Бишкекте жасалма доллар сатуу каналына бөгөт коюлду. Жети өгүздө 332 баш кой эшки белгисиз жапайы жаныбардын кол салуусунан өлгөн. Алар ветеринардык санитардык талапка ылайык көмүлүп жок кылынды. Президент Садыр Жапаров Астана шаарында өткөн Борбор Азия Кытай 2 саммитине катышты. Саммиттин жыйынтыгында мамлекет башчылары тарабынан түбөлүк ынак коңшулук, достук жана кызматташтык жөнүндө келишим, ошондой эле Борбор Азия Кытай 2 саммитинин Астана декларациясы кабыл алынды. Мындан тышкары бир катар документтерге кол коюлду. Блогер Жанара Осмоналиева өтө одоно сөздөр айтылган видео жарыяланганына байланыштуу Ленин райондук соту тарабынан 3 суткага камакка алынды. Go-Bus Бишкектен Таласка жана Ошко жаңы күнүмдүк каттамдарды ачты. 18-июнь шаршемби. Жогорку кеңештин жыйынында министрлер кабинетинин 7 жаңы мүчөлөрүнүн ант берүү аземи өттү. Жыйынга президент Садыр Жапаров катышты. Депутаттар алдында сүйлөгөн сөзүндө мамлекет башчысы реформаларды колдогону үчүн парламентке ыраазычылык билдирип, глобалдык туруксуздуктун фонунда саясий биримдиктин маанилүүлүгүн белгиледи. Нарында муниципалдык жерлерди кайтарып алуу үчүн мыйзамсыз тосмолор бузулууда. Айыл чарба министрлиги Астанада жалпысынан $200 миллион жакын агроөнөр жай комплексин өнүктүрүү боюнча 8 инвестициялык долбоорду жана 5 келечектүү багытты сунуштады. Бишкекте электр энергиясы массалык түрдө өчүрүлдү. Энергетика министрлиги авария көмөкчөрдондордун биринде болгонун кабарлап, чоо жайын тактаган жок. Мамлекет ишкерлерге жылдык 8% менен жеңилдетилген насыя берүүгө $500 миллион сом бөлдү.
Мүлктү башкаруу боюнча мамлекеттик агенттик Ысык көлдө 49 жер тилкесин сатуу боюнча аукцион жарыялады. Жер тилкелери Ак Суу районундагы Ала-Тоо Резорт Тоо кластердик долбоорунун алкагында өздөштүрүүгө арналган. 24-жылы эсеп палатасы 13 миллиард сомдук мыйзам бузууларды аныктады, 10 миллиард сом калыбына келтирилди. Бишкекте 1-класстын окуучусуна зордук зомбулук көрсөткөн одоно окуя катталды. Бул кылмышка 3 жашы жете элек өспүрүм, 5, 8 жана 9 класстын окуучулары шектелүүдө. Аталган факт боюнча кылмыш иши козголуп, соттук медициналык экспертизалар дайындалып, ар тараптуу тергөө амалдары жүрүп жатат. Жогорку кеңеш улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин соттолгондугу үчүн маанилүү кызматтарга шайлануу мүмкүн эместиги боюнча долбоорун колдоду. Аба ырайынын ысыгына жана кургакчылдыгына байланыштуу Бишкек Зеленстрой ишканасы түнкүсүн шаардын жашыл аймактарын интенсивдүү суугаруу иштерин жүргүзүүдө. 19-июнь бейшемби. Жалал Абад облусунда жогорку вольттогу Көкар көмөк чордонунун курулуш иштери аяктап ишке берилди. Ал Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол магистралынын курулушунда электр энергиясы менен камсыз кылат. Борбор калаада массалык түрдө тамак аштан уулануу фактысы катталды. 20 адам жабыркап, алардын 12-си ооруканага жаткырылды. Алдын ала маалыматтар боюнча жабыркагандардын баары даамдуу фастфуд түйүнүндө шаурма жешкен. Кыргызстан менен Кореянын ортосунда 46 миллион долларлык инвестициялык меморандумга кол коюлду. Документке ылайык көп функционалдуу агро өнөр жай комплекси курулат. Социалдык фонддун маалыматы боюнча май айында 6,5 миллиард сомдон ашык камсыздандыруу төгүмдөрү түшкөн. Бишкек-Ош унаа жолунда 750 метрлик туннелдин курулушуна старт берилди. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасындагы 3 тактап айтканда Кадамжай, Чечме жана Ак Кыя бекеттери 1-октябрга чейин күнү-түнү иштей баштады. Мамлекеттик салык кызматы эскертет, 1-июлдан тарта салыктарды QR код жана төлөм коду аркылуу эле төлөө мүмкүн болот. Абанын температурасы +28 градус жана андан жогору болгон учурда оор жүк ташуучу унаалардын жүрүшүнө тыюу салынат. Бишкекте аба ырайынын ысышы менен 18 тоннадан ашык оор жүк ташуучу унаалардын жүрүшүнө рейдтер өтүүдө. Эки ГИС карталык сервисинин мамлекеттик тилдеги версиясы ишке кирди. Эми сизди тиркеме аркылуу жолдо Гүлнур Сатылганова же Бегиш Коштоп туура жолду айтып турат. 20-июнь жума. Кемин районунун Чымкоргон айылында 2028 жылга чейин 25 гектар жерге жүзүм зарды түзүп, 13 гектар жерге бак тигүү пландалууда. Бишкекке акылдуу домофондор жана видео көзөмөл үчүн Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду 2 миллион доллардан ашык каражат бөлөт. Кепилдик фонду ылдам жаңы кепилдик продуктунун алкагында 6,5 миллион сомго 10 кепилдик берген. Кыргыз-казак чек арасындагы Ак жол фитосанитардык көзөмөл пункту иштей баштады. Кыргызстанда айдоочулук күбөлүк эми расмий мамлекеттик документ катары эсептелет. Жаратылыш ресурстар министрлиги жаратылышты бузгандыгы үчүн Таатан соода түйүнүнө 41 000 сом айып салды. Президент Садыр Жапаров Тышкы иштер министрлигине караштуу дипломат мамлекеттик мекемесин түзүү жөнүндө жарлыкка кол койду. Чүй облусунун Аламүйдүн районунда автоклавдуу газ жана вентиляциялык блокторун чыгаруучу завод курууну пландап жатышат. Министрлер кабинети мамлекеттик жерди жеке компанияга өткөрүп берди. Кыргызстандыктар пенсиянын топтолгон бөлүгүн турак жай сатып алууда колдоно алат. Президент мыйзамга кол койду. 2025 жылдын 1-кварталында ички дүң продукциянын өсүшү боюнча Кыргызстан КМШ өлкөлөрдүн арасында лидерликти сактап калды. Алса, Кыргызстанда экономика 13,1%га өскөн, ал эми башка өлкөлөрдө өсүш бир аз азыраак болгон. Кыргызстан Улуу Британиянын эң чоң Wanderlust Travel Award сыйлыгынын эң керектүү өнүгүп келе жаткан дестинация категориясында тизмеге кирди. 21-июнь ишемби. Бишкекте адам уурдоо жана опузалап акча талап кылган деп шектелген 3 адам кармалды. Кара сууда эркек киши кайненесин өлтүрүп, аялын жарадар кылды. Шектүү кармалды. Бишкектеги көз оорулар бөлүмүндө бир баланын көзүнөн 10 чымын личинкасы жергиликтүү наркоз менен алынды.
Күреңкеев атындагы музыкалык окуу жайдын эски имаратын сактап калуу үчүн петиция түзүлдү. Анын авторлору эски имаратты бузбай эле анын жанына заманбап имарат курууга үмүттөнүшөт. Баткен районунда Даңги Капчыгайы аркылуу Зардалы айылына баруучу жолдун курулушу жүрүп жатат. Болжол менен 9 чакырымдын дээрлик 8 чакырымы бүткөрүлдү. Кыргыз футбол биримдиги 2024 жылдын октябрь айында аяктаган Улуттук футбол академиясын куруу долбоорунун ийгиликтүү ишке ашырылышы үчүн FIFA Forward Award сыйлыгына ээ болду. Сыйлыкты FIFAнын президенти Жани Инфантино өзү тапшырды. Бишкектиктер 20 июндагы жамгырдан кийинки Кочкул Кызыл күндүн батышынын сүрөттөрүн жана видеолорун социалдык тармактарга бөлүшүштү. Кадрларда кумулус булуттар жана Асан Үсөн да тартылган.